Бишкек шаарынан өтө ыңгайлуу локациядан 17 соток жер тилкеси шашылыш түрдө сатууга чыкты. Под бизнеске өтө ыңгайлуу жер. Мына, өзүңүздөр көрүп турган 17 соток жер тилкеси, баардык документтери таптаза колдо. Анан сиздерге адресин толугураак айта кетсем, ушул Фрунзе чоң трассасы, Новопавловканын бүтүшү, Военный Антоновка, азыркы аты Кожомкул, ошонун башталышынан ушул трассанын жээгинен 17 соток жер тилкеси шашылыш түрдө сатууга чыкты. Анан көчө тарабы ушундай, те Азия гипермаркети өздөрүнө жол ачкандай кылып, сиздер дагы ушул жерден өзүңүздөргө жол ачсаңыздар болот. Уруксат алынган, документтери такталган. Ушул жерин парковка катары колдонсоңуздар болот. Жер 17 соток документальный, фактически бир аз андан көбүрөөк. Жүрүңүздөр, бир катар сиздер менен тааныштырайын. Ушундай көчө тарабы 24 метр, узуну болсо 80 метр. Документальный 17 соток, фактически андан көбүрөөк. Анан айта кетчү нерсе, бул жерде суу жер астынан чыгарылган, трехфазка электр энергиялары тартылган. Анан көчө ушундай атарап чети пескоблок менен тосулган. Анан негизинен бул жерге проект жасаткан экен жердин ээси. Ал жагына эки спорт зал, бул жагына бир килтейген чоң үч этаждуу чайкана салам деп. Ошол проекттер баардыгы колдо, 10 000 долларга жасалган проект экен. Ошону дагы сиздерге белек катары берет, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Анан ошол под бизнеске ылайыктуу болуп түшкөн үчүн, спорт зал, чайкана болгон үчүн кошуналардан жалп болбойт экен. Ошо кошуналардан дагы баардыгы кол коюлуп, документтери такталган, эч кандай жалп кылбайт. Ээсинин номери описанияда турат, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Бул жер азыркы учурда автосалон болуп иштеп жатат. Айына 1000 доллардан ушул турушунда кирешеси бар. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Баардык документтери так таза. Баасы 590 000 доллар айтылыш баасы. Ээсине чалсаңыздар, кудай буюрса, жакшы кылып түшүп берет. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Ушундай под бизнеске жер издеген дос, тууган, тааныштарга жөнөтүп коюңуздар. Сиздер менен Тез кабар болду. Ассалому алейкум.